Махр деген бул кыздын өзүнүн кыздык намысын бекем сактап келгендеги кызга бериле турган акы, ачык айтканда. Анан кээ бир кыздар бар да, тиги менен да сүйлөштү, муну менен да сүйлөштү, аны менен кармашты, муну менен отурду, муну менен жүрдү, анан акырында келип анан махр сурап аткандан бет керек да. Кыздарга өзү бет керек ушундай махр сурап атканда. Силердин тилиңер менен айтканда, прошлый. Эгерде мындай барактай турган болсоң, ал тиги жигитке тийгенге чейин бир беш алты жигит менен кол кармашып отурган. Аны байкуш тиги жигит кафеге алып барып, канча акчасын кетирди. Ошондойго барбаган кыз махр сураса жарашат, анан калганын жымыраак турсун. Анан кээ бир кыздар айтат да, айфон дейт. Демек, ал кыздын өзүнүн кадыры күйөөсүнүн алдында айфон чолок гана кадыры бар.